Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир жерде өтүп баратса, улуусу чочуп кетти. Эмне болду? Эки адам азапталып аткан экен. Эки адам азапталып аткан экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: бирөөсү заарадан сактанбагандыктан азапталып атат, бирөөсү чакымчылыктан азапталып атат. Ал бизге көрүнбөйт, биз билбейбиз аны. Эй, заарадан сактангыла, заараны кийимге тийгизбегиле, денеге тийгизбегиле, жуугула. Истанзиху минал баул. Фа амматал азабил кабр минху. Анткени кабырдын азабынын көпчүлүгү ушудан деди. Чакымчылык кылбагыла деди. Чакымчылык кылбагыла. Чакымчылык кандай? Эки мусулман ортосун уруштурбагыла. Буга бир сөз айтып, буга бир сөз айтып, экөөнү уруштурбагыла. Эки дос, эки элди уруштурба, эки урууну уруштурба. Эки бизнесменди уруштурба. Эки кошунаны уруштурба, аялы менен күйөөсүн уруштурба. Уруштурба, андай от салба ортого. От салба ортого. Кабырдын азабы көп, ошо менен душар болуп каласың.